Я Аллахым, ушу байкелердин иштерине ийгилик бере көр, я Аллахым. Үй бүлөсүнө, үйүнө жана иштерине ийгилик жана үйлөрүнө эме береке жана ырыскыны бере көр, ыймандарын бекем кыла көр. Ушул дүйнөдө билип билбеген күнөөлөрүн кечире көр, дайыма намаз окуп жүргөн адамдардан кыла көр, я Аллахым. Салам алейкум, туугандар! Сиздер менен жакшы жаңылыкты бөлүшүүнү туура көрдүк. Азыр Бишкек шаарындагы 12-кичи районунда Элистан балалык борбору деген мекемеге келип, бул жактагы тарбияланып жаткан окуучулардын башына ак калпакты кийгизүүнү туура көрдүк. Бул нерсеге себепчи болгон ушул жактын бүтүрүүчүсү Арген Таалайбеков деген мырза демөөрчү болду эле. Кудай буюрса, бул жактагы тарбияланып жаткан окуучуларга, аларга тарбия берип жаткан агайларга калпактарды белек кылууну туура көрдүк. Анда эмесе биз менен бирге болуңуз. Элистанда окуп кеткен балдар башка чөйрөдөгү балдардан айырмаланат да, адеп ахлагы менен, ыйман жаатында, билим жаатында. Кайсыл жерге барбасын, кайсыл жерде иштебесин. 4 жыл ошол жерден окуп, журналистика факультетин бүтүргөн. Учурда журналист болуп иштейт, КТРКда иштейт. Өткөндө силерди Ак үйгө да алып барды го, ошол Ак үйдө дагы иштейт. Андан сырткары Бактыяр байкеңердин Аманат медиа деген Ютуб каналы бар. Жараткан Алла ушул биздин Элистандын жигиттерине, ак башына ак калпак кийгизген биздин ушул инилерибизге, биздин окуучуларыбызга Кудай Таалам узун өмүр берсин. Кудай Таалам кандай максат тилектери болсо, ошол максат тилектерин жетиштирип, өзүң насип этсин. Ар дайым Кудай Таала ушул жигиттерди алуучу эмес, берүүчү колдордон кылсын. Жана ушул жерде бүгүн калпак кийген биздин жигиттерди дагы келечекте алуучу эмес, ушул байкелериндей берүүчүлөрдүн катарынан кылсын.